Biyakta men tokugandarды үйрөндүм. Айсу аталган лагерге өзгөн районунан келсе, Умар Нокенден келип эс алышып, таанышып, жакын достордон болуп калышты. Алар үчүн бул жер көңүлдүү эс алууга, өнөр үйрөнүүгө багыт берген жай болуп калды. Маселен, Айсу кол өнөрчүлүктү үйрөнсө, Умар спорттук иш-чараларга активдүү катышты. Мне понравилось лагерь, очень круто тут. Ну, что сказать, блюда очень вкусные. Еще что, мы спим вот в таких юртах красивых. Еще тут мы играем во что хотим, вот в шахматы, в шашки. На лагерьчакты биз досторубуз менен мончокторду кылдык. Тиктик. Ойнодук. Бул жердеги күндөр бири-бирине окшобойт, кайталанбайт. Бул жолу балдардын талантын ачууга мүмкүндүк берген Сармирден оюн уюштурулду. Манас айтуу, макал лакаптар, жаңылмаштар балдардын мамлекеттик тилге болгон мамилесин өзгөртөт. Анткени эски болгону менен алар үчүн жаңы болгон сөздөрдү жаттоо, маанисине жетип чечмелөө алар үчүн кызык болду. Ырларды бийлерди да өздөрү тандап аткарышты. Илгеркинин кыздары иштин майын чыгарчы, азыркынын кыздары эсидерди аш эле. Трактор, трактор, бурамасын бураптыр, ушул тургандек момат үйлөнөм деп ыйлап. Лагердин өзгөчөлүгү көп улуттардан турган балдарды кабыл алгандыгында. Андан калса ата айтып тургандай үрүп адат, каада салттардан, кол өнөрчүлүк айтор баардыгын заманбап ыңгай менен эс алуучулардын аң сезимине жеткирип, аларда мекенчилдик сезимди өтүрүү аракети да каралган. Илгерден пайдаланып келген буюмдары менен кошо бүгүнкү күндөгү заманбап талабына ылайык айти технологияны жанагындай кол өнөрчүлүктү жасоо баардыгын айкалыштырып ошо этнолагерде уюштурганбыз. Балдар менен кошо алардын талантынан күбө болгон ата-энелерде да чоң сүйүнүч. Тарбиялоого бул лагердин таасири эң жакшы тиет. Нары балдар жайкы каникулдарды көңүлдүү өткөрөт. Анан ар түрдүү спортивный оюндар, концерттер ушундай болуп балдар жакшы өнүгүшөт да. Нокен районунда биринчи жолу этнолагерь уюштурулду. Мындан сырткары дагы бир жайкы лагерди ишке түшүрүү аракети колго алынган. Гүлжина Мөндөева, Бектур Иманалиев, Нокен району.